6 жыл мурун ушул турак жайлардын баардыгы көчүрүлмөй болгон. Эгер акыбалда жашап 34 турак жай, анын ичинде 140 жаран турак жайсыз калуу коркунучунда анан болгон. şu боюнча мына 6 жылдан бери кыйланып келип атабыз. Ошон үчүн биз дайым Интербилемди колдойбуз, Интербилемден жардам сурайбыз, Интербилемге ишенебиз. Элестетип көрүңүздөр, 6 жыл мурун ушул турак жайлардын баардыгы көчүрүлмөй болгон. Эгерде Интербилем уюму болбогондо дээрлик 34 үй бүлө турак жайсыз калып, балким бул жерде кайсыдыр бир жеке ишкердин соода борбору турмак. Бүгүн биз ошол Интербилемден жардам алып, өзүнүн турак жайын сактап калган каармандар менен биргеликте мая курмакчыбыз. Анан şu боюнча мына 6 жылдан бери кыйланып келип атабыз. Качанки баардык bu yerде жашайткан элдер өзүнүн чоң аталардан, чоң энелерден калган законный кызыл китеби бар кылымдардан бери жашап келген эл болду. Эсиңиздерде болсо, Ош шаарынын Алымбек Датка көчөсүн тактап айтканда Тешикташ базар аймагында 34 турак жай, анын ичинде 140 жаран турак жайсыз калуу коркунучунда болгон. Бул жарандарды жеке ишкер Нуркул Шырдаков бул жерлер ага таандык экендигин айтып, турак жайларын бошотуп коюуну талап кылган эле. 2019'dan beri mana Интербилем bilen чогуу жүрөбүз. Соттарда дагы баардык юристтер bilen Гүлкакка эже дагы бирге чогуу катышып атат. Интербилем бизге баардык жактан жардам берди. Мына кат жазыш боюнча биз действительно мына грамматический каттарды жазышты дагы билбейт элек. Кат жазышты биз үйрөндүк. Бизге мына мэрияга кириш керек, же болбосо мына жукары жактагы жайларга хаттарды жазып, жөнөтүп, кантип эмне кылыш баардыгын ошолордон биз сурап, каерге кирип, эмнени айтыш керек, эмнени сүйлөш керек, баардыгын биз ошолордон үйрөндүк. Мына соттарга дагы мына юристтер келип катышып атат, улар өзлөрү мониторинг өткөзүшүп атат. Ушундай баардык иштерди жасашып атат. Ошон үчүн биз дайым Интербилемди колдойбуз, Интербилемден жардам сурайбыз, Интербилемге ишенебиз. Интербилем Ош жарандарга юридикалык жардам көргөзүп, снос болгон жерлерде жеринде мониторинг жүргүзүп, жарандарга кайрылуу жана арыз жазганды үйрөтүп келет. Интербилем Ош жарандардын укугун коргойт жана үнүн угат. Биз менен бирге болуңуздар.